Бийликчи, бийликчи, чет өлкө, чет өлкө, чет өлкө, чет өлкө. Саламатсыңбы, менин мекеним Кыргызстан? Саламымды айтып олтурамын, сагынычымды билдирип. Эми айта кетсем, чет өлкөлөп канча мекендештер жүрөт сени сагынып. Анын арасында мен дагы жүрөм. Көп жылдан бери көбүнчөсүн көрүп кыйынчылыктарды, ата энени сагынып, мына эми мен көчөдө кетип жатамын. Турамын асманды карап, ак булуттардын арасында акуулар учуп кетип жатышат. Кайда барып конушат, аны мен билбейм. Ошондой эле менин жашоом кайда баратат? Айланаңды карасаң, башка улут, башка жер, башка сезим. Ооба, туура, бул деген чет өлкөдө кантсе дагы башка заман, башка эл. Ар бир жараны мекенден алыстап келет бул жерге. Алыстагысы келбейт, бирок кемчиликтен эми бул жерде. Ойдун баары бир жерде, ойдун баары жумушта, ойдун баары мекенде. Мекендештер жүрөт үмүттөнүп, күнү түнү жумушта. Үй бүлө, аны багуу керек. Жаштар андан өтөт окуу билимин таштап. Айла жок да, эми убактылуу болсо дагы иштеп алайлы. Кайтабыз мекенибизге. 5-6 жылда өнүгүп калатыр жерибиз дешет көбүнчөсү. Ошондуктан чоң жумушта отургандар, ойлонгулачы, эртерээк ойлонгулачы элиңерди, жериңерди. Кайсыл убакытка чейин кыргыз элиңерди чет өлкөлөтүп таратасыңар, башка өлкөнүн жараны кыласыңар? Эх, тажадым бул жерден, качан кайтам өз мекениме? Кээде түшүмө кирет алтын апакем, үй бүлөм, жерим Ала Тоом. Баркыңды билип жатамын алыста. Билбептирмин ушунчалык сагынычымды. Буюрса, баары жакшы болот дейм, ишенем, билем, өнүгөт кыргыз жерим жакында. Кыргызымдын кызыл желеги.